Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Kia K5 Акула Морда гибрид автоунаасы тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Автоунаабыз 2018 жылкы 7 ай, достор. Так, комплектация өтө жакшы, Ноблис комплектацияда, панорама, подогрев, обдув, бүт баардыгы толук. Болгону 360 камера, ошондойлор эле жок да, калган баары бар буюрса. Пробег болсо 171 миң. Машинабызда бир аз алмашкан деталдары бар, краскалары бар. Бирок Кореядагы баасы, достор, 9250 доллар. 9250 долларга ушундай гибрид автоунааны алсаңыздар болот. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар, WhatsAppтан сүрөт, видеолорун жиберебиз, көрүп, жакса, туура келсе, алсаңыздар болот. Анан бир аз сүйлөшүү жолдору болот буюрса. Так, машинабыз бизге жетип келди буюрса, номерлери чечилген эмес, буюрса, азыр чечебиз, бүт даярдайбыз. Анан алып калсаңыздар, Кыргызстанга жүктөйбүз буюрса. Так, эми сыртынан баштайлы. Бул жактан, достор, арткы крыло, анан багажник, тияктагы астыңкы крыло, үчөө алмашкан, бирок жакшы жасалган, аны көрсөтөбүз. Краскалары болсо, достор, бул жакта бир краска, эки краска жана бул жактан кайсыл деталь эле, бир эшик же болбосо бул жактагы эшик кайсылдыр, могул эшик айткандай, ушулар краска, достор. Үч краска, үч замена, достор. Так, дөңгөлөктөр жакшы абалда. Асты болсо бир канча процент, бир 70-75 проценттей бар. Арты болсо бир 80, 90, 95 проценттей бар. Дискалары да өтө жакшы абалда экен, царапиналары аз эле, өзгөчө кооз дискаларда. Ушундай, достор. Көздөрү дагы ушундай сонун көздөрдө, лед. Так, достор, повторитель поворотниктери бар, бесключевой доступ бар. Бисмилля деп ачканда, 2018, 7 ай. Так, электропакет бул жагы, достор. Орундуктар электро кыймылдаткычта, айрылган эмес, тытылган эмес. Мультимедианы башкаруу, круиз контроль бар, достор. 171 миң оригинал пробегте, чекмек күйүп калган эмес, датчик слепых зон дагы бар, достор. Фараны неметип карайсыздар, бул жакта бакты ачып дегендей жана багажникти ачып, антизанос, бүт баардыгы бар. Двухзонный климат контроль жана круизден да жана старт стоп да бар. Бул жакта оригинал монитор жана задний вид камера, достор. Так, коробкалары да жакшы, достор, эч кандай булкпайт, теппейт, баардыгы зыңк. Видеорегистратор бар, арт жакта дагы бар, хайпас күзгү бар жана панорама дагы бар, достор. Бул жагына өтсөк, подогрев руля, драйв мод, автохолд, достор, электроручник, подогрев обдув, подогрев обдув. Бул жакта дагы парктрониктер жана видео көзөмөл дагы бар, эки ачкычы менен. Ушундай, достор. Так, кызыккандар байланышка чыгасыздар, машинаны аласыздар буюрса, жеткирип беребиз. Жол акысы сүйлөшөбүз, 2300 доллар. Булар бир аз кооптуу да, панорамасы барларды абайлап жүктөш керек, жоопкерчилиги өтө чоң мунун, достор. Панораманы билесиздер, аябай кымбат болот. Так, подогревтери бар, арт жакты дагы ысытып кетсеңиздер болот. Бул жакта, достор, алмашкан, өтө сонун жасалган. Мынакей, достор, эч кандай алмашкан экени билинбейт деле. Корейлерди таң калып жатам акыркы күндөрү ушинтип жасагандарына. Кыргыздар эле жасайт эле, кыргызстандыктар заводской кылып жасап коет го. Корейлер да жакшы жасап коюптур, могуну краска жок кылып, сонун кылып жасап коюптур. Так, бирок биз болгон болгондой айтабыз, достор. Могу ичине көрсөңүздөр, ушундай болуп турат, билинет ушундай жактан. А бул болсо заводской өзүнүкү. Бул жакта аккумулятор турат жана казан таза. Бул жактан удар болгон эмес да, просто могул жакты кырып кеткен, ошол себептен бул алмаштырып эле койгон. Кореяда муну түздөп жасаган ордуна алмаштырып койгон жеңил да, ошол арзан түшөт. Мындай кылып алып туруп эле алмаштырып коет могул жерден, достор. Ошол бул жагы жакшы, өзүнүкү. Бул буралган, мынакей. Алмашканбы, алмашкан эмеспи, белгисиз болуп атат, бирок буралган да. Алмашкан болушу деле мүмкүн, алмашкан деп эсеп кошуп койдук да, ошол. Так, бул жерлерге куш, чымчыктар ушинтип байлык таштап кетиптир. Муну жууп койсоңуздар, кетет. Мен муну ишенбейм, бирок кээ бирки мекендештер айтып коет го, чымчык ушундай кылып кеткен болсо, байлык келет деп. Ошентип байлыкка чөлөнгөн К5 автоунаабыз, тамаша. Так, электро кыймылдаткычта, достор, ушундай сонун гибрид К5 автоунаабыз сатылууда. Байланышка чыгыңыздар. Царапиналары жок дээрлик, болгону, достор, могул жерде бар, бампердин астында, юбкасында, анан могул жеринде кичине кичине бар, калган жерлери жакшы. Сүрөт, видеолору бар, кааласаңыздар, жиберебиз, көрсөңүздөр болот. Так, бисмилла деп олтуралы эми. Бирок учат экен. Мотор, коробкада зыңк. Кетишini карасаңыздар, үнү да угулбай. Рулевой рейкалары да жакшы. Ошол, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Жазыңыздар, мекендештер. Салам алейкум.